Лекциянын темасы: кыргыз элинин Борбордук Азиядагы үстөмдүк үчүн күрөшү, Улуу Кыргыз дөөлөтү, Карахандар мамлекети. Жетинчи кылымдын аягы, сегизинчи кылымдын башында Енисейдеги кыргыз мамлекети саясий жактан дагы, социалдык экономикалык жактан дагы бир кыйла көтөрүлгөн. Аны жетектеп турган Барысбек каган Борбордук Азияга үстөмдүк кылуу жөнүндөгү планын негиздеп, аны ишке ашырууга аракет кылган. Ошол эле мезгилде кытайлыктардын эзүүсүнөн 679-жылы кутулган чыгыш түрктөрү экинчи түрк кагандыгын түзүп, алар дагы Борбордук Азияга үстөмдүк кылууга аракет кылган. Эки мамлекеттик бирикменин башында эки күчтүү каган турган. Кыргыздардын башында таланттуу жетекчи, баатыр мүнөз, акылдуу адам Барысбек турган. Ал эми чыгыш түрктөрдүн башында Капаган деген акылдуу, эстүү, эр жүрөк адам турган. Экөөнүн тең максаты Борбордук Азияга үстөмдүк кылуу. Ошентип эки түрк тилинде сүйлөгөн эки уруу бирикмелеринин, эки элдин ортосунда тирешүү башталат. Оңойлук менен чыгыш түрк кагандыгын жеңүүгө мүмкүн эместигин түшүнгөн Барысбек башка мамлекеттер менен, Кытай менен, Тибет менен, Жети суудагы түргөштөр менен мамиле түзүүгө аракет кылган. Түрктөрдүн таланттуу кол башчысы Тон Юкук өзүнүн эскерүүсүндө: «Кытайлар биздин душманыбыз, түргөштөр биздин душманыбыз, бирок эң күчтүү душманыбыз бул кыргыз каганы Барысбек», — деп айткан. Барысбек ушундай дипломатиялык мамилелерин өркүндөтүп, өзүнүн союздаштары менен чыгыш түрк кагандыгын, экинчи түрк кагандыгын талкалоого аракет кылып жаткан мезгилде чыгыш түрк каганы дагы озунуп, бул союздаштарды жалгыздап талкалоону чечкен. Ошондуктан душмандардын эң күчтүүсү болгон Барысбектин кагандыгын талкалоого аракет кылган. Бул аракет 710-жылдын аягы, 711-жылдын башы болгон. Кыштын күнү ошол адегенде кыргыздарга өнөктөш болуп турган Чик, Аз деген урууларды басып алып, Туваны басып алып, ошол жерди плацдарм катарында пайдаланып, Саян тоосу аркылуу Минусинский ойдуңуна өтүп, ал жердеги кыргыздарды капысынан басып талкалоону көздөгөн. Кыштын күнү аскерлери менен Саян тоосун, ал жердеги Көгмен деген ашууну ашып өтүш бул өзүнчө эрлик болгон. Ошондогу жүрүштөр жөнүндөгү маалыматтар таш эпитафиялык таш жазмаларда сакталып калган. Ошол Көгмен ашуусун ашып, чыгыш түрктөрү түн ичинде бейкапар жаткан кыргыздарга кол салган. Мына ошентип түнкү салгылашууда кыргыздар кыргынга учураган. Эртеси күнү аскерлеринин калганын чогултуп, Сунга токоюнун боюнда Барысбек чыгыш түрк аскерлерин каршы кабыл алган. Маалыматтар боюнча, чыгыш түрктөр менен Барысбектин аскерлери Сунга токоюнун боюнда бир жумача салгылашкан. Уламыш боюнча, эки жактан атылган жаанын жебесинен күндүзү күндүн көзү көрүнбөй калган деп айтылат. Муну ушундай кан күйгөн согушта эки тараптан тең чоң жоготуулар болгон. Барысбек жекеме жеке ирөөлгө чыгып, ошол кармашууда Барысбек дагы курман болгон. Ошентип Кыргыз кагандыгы Чыгыш түрк кагандыгы тарабынан талкаланган. Бир топ жылга чейин кыргыздар Борбордук Азиядагы саясий окуяларга катышпай калган. Кыргыздардын талкалангандан кийин Борбордук Азияда, биз жогоруда кеп кылгандай, Борбордук Азияда негизинен үстөмдүк кылган бул Уйгур кагандыгы болгон. Уйгур кагандыгынын экономикалык жактан, саясий жактан өнүгүүсү күчөгөн. Бул мамлекет 100 жылга жакын бир кылымдай жашаган. 820-жылдары кыргыздар өзүнүн күчүн калыбына келтирип, кайрадан Борбордук Азиядагы үстөмдүк үчүн күрөшө баштайт. Кыргыздардын күчү топтолуп, ошол 820-жылдары 100 000 аскер топтогонго күчү жеткен. Акырындык менен баардык жагынан даярдыктарды көрүп, 840-жылы кыргыздын каганы, тилекке каршы бул кагандын аты тарыхта сакталган эмес, Уйгур кагандыгына ультиматум койгон. Ал ультиматумда: сенин күнүң бүттү, жакында мен сенин ордоңду алам, ошол жерге туумду сайып аргымагымды байлаймын. Эгерде күчүң жетсе, коркпосоң, мени менен ачык салгылашууга чыккының, эгерде корко турган болсоң, менин жолумду тоспой жоголгунум деген талапты койгон. Уйгурдун кагандыгы Ордо Балык шаарында болгон, Монголиянын түндүгүндө. Ошол чеп үч катар чеп менен курчалган, Улуу Кытай дубалынын калыңдыгындай болгон. Анан кыргыз каганынын ультиматумуна анчалык деле баа берген эмес. 840-жылы ушул аба ырайы дагы өтө татаал болуп, Уйгур кагандыгында мал кырылып, экономикалык жактан начарлоо болот. Ошол мезгилде кыргыз каганы чабуулга өтүп, уйгурлардын армиясын талкалап, анын ордосун буздурган. Каган, Уйгур кагандыгы колго түшүп өлтүрүлгөн. Ошентип 100 жыл бою Борбордук Азияда үстөмдүк кылган Уйгур кагандыгы жоюлуп, анын ордуна Бартольдтун айтуусу боюнча Улуу Кыргыз дөөлөтү, болбосо Улуу Кыргыз империясы түзүлгөн. 9-кылымдын ортосу бул кыргыздардын, тактап айтканда, энисейлик кыргыздардын жылдызы жанган мезгил. Ошентип кыргыздар Борбордук Азияны бийлеген чоң мамлекет түзгөн. Бул мамлекеттин кадыр баркы жөнүндө Кытай хроникаларында көп сакталып калган. Мына эгемендүүлүктүн шартында эле Кытай императорунун 1943-жылдан 46-47 жылдарга чейин кыргыз каганына жазган каттарынын 15-и кыргыз тилине которулду. Ошондо күчтүү Кытай императору кыргыз кагандыгын, анын күчүн өтө жогору баалап жазгандыгын, алардан качып келип Түркистанга жайгашкан уйгурлардын калдыгын биротоло талкалоо жөнүндө өтүнүчтөр менен кайрылгандыгы айтылат. Чындыгында эле 1843-жылы кыргыз уйгурлардын чоң бөлүгү Чыгыш Түркистанга качкан, Пан Тегин деген кол башчынын жетекчилиги менен, алардын артынан Кубалаган кыргыздар ушул Теңир тоого келип, бул жердеги мекендештери менен жолугуп, алар дагы кыргыздарга жардам берип, ушул Чыгыш Түркүстандагы качып келген уйгурлар менен бир топ салгылашуулар болгон. Бирок кыргыз аскерлери теги түрк элинен болгон тектеш уйгурларды тукум курут кылып коюуга барган эмес. Аларды, уйгурларды жок кылууну Кытай императору канчалык суранса дагы, бул ишке кыргыздар барган эмес. Кыргыз улуу дөөлөтү Борбордук Азияда 80 жылча үстөмдүк кылып, жакшы өнүккөн. Акырындык менен, эч кандай кол салуулар болбосо дагы, бул мамлекет акырындык менен саясий жактан төмөндөп, анткени кыргыздар өзүнүн мекенинен алыс жерлерге бийлик жүргүзүүдөн айрымдары баш тартышып, өзүнүн мекенине кайтып келишип, баягы кыргыздар ээлеген чоң мейкиндик акырындык менен бөлүнүп бөлүнүп, өзүнчө ээликтерге бөлүнүп жүрүп отурган. Бирок кыргыздардын бул мамлекети моңгол дооруна чейин сакталган. Бул кыргыз тарыхындагы эң чоң окуялардын бири катарында көңүл буруп окууну талап кылат. Түрк мамлекеттери жөнүндө сөз кылганда, ушул Орто Азияда түзүлгөн, 10-кылымдан 12-кылымга чейин жашаган Карахандар мамлекети жөнүндө сөзсүз түрдө айтышыбыз керек. Карахандар мамлекети түрк доорунун акырындагы эң күчтүү, гүлдөп өнүккөн мамлекет. Бул мамлекеттин негизги калкын түрк тилинде сүйлөгөн элдер. Айрым окумуштуулар ушул мамлекеттин негизин түзгөн чигил уруусу бул кыргыздардын уруусу болгон деген жыйынтыкка келишет. Бул мамлекеттин негиздөөчүсү Сатук Абдалкарим Карахан өзү түбү карлуктарга барып такалган. Муну кыргыз деп эсептеген окумуштууларыбыз дагы бар. Кандай болгон күндө дагы, бул мамлекет биздин азыркы Кыргызстандын чегин дагы камтыган, эң чоң мейкиндикти камтыган чоң мамлекет болгон. Мунун борбору биздин Кыргызстанда Токмок, азыркы Токмок шаарынын жанындагы Баласагын шаары болгон. Ошол жердеги калган азыркы Бурана мунарасы, Өзгөндөгү мунара, анын жанындагы үч мавзолей ошол карахандар доорунан калган архитектуралык эстелик. Бул мамлекеттин мезгилинде ал каратып турган жерлер, бул өзү негизинен эле башталганда эле эки бөлүктөн турган: Батыш Карахандар мамлекети жана Чыгыш Карахандар мамлекети. Биринин борбору Баласагын шаары болгон, кийинчерээк Баласагындан Кашкарга көчкөн. Экинчисинин борбору Өзгөн шаары болгон, кийинчерээк мамлекеттин территориясы кеңейгенде Самарканд шаары болгон. Мына ушул мамлекетте ирригация системасы, дыйканчылык күчтүү өнүккөн, соода сатык иштери күчтүү өнүккөн, шаар куруу, архитектура жакшы өнүккөн. Ошол эле мезгилде айтпай кетүүгө болбойт, бул жерде руханий маданият жогорку деңгээлге жеткен. Карахандар мамлекетинин мезгилинде жашап өткөн Жусуп Баласагын, анын «Кутатку билим» деген эмгеги дүйнөлүк шедевр катарында азыркы мезгилге чейин бааланат. Экинчи бир алп окумуштуу бул Махмуд Кашкари. Ошол Барскан шаарынын бегинин үй бүлөсүндө, Ысык көлдүн жээгинде туулган. Ал түрк элдеринин сөздүгүн жана дүйнөнүн картасын чийген. Мындан түрк дүйнөсүндөгү ошол мезгилдеги маданияттын өнүгүшүнөн кабар беребиз.